Мусулман бир тууган, талак оюн маселеси эмес. Бул маселени эч оозго албаш керек. Никең алгандан кийин Алланын астында, Алланын аты менен алдыңбы, Аллах берген аманатка кыянат кылбастан, жакшы, ширин жашаш керек. Апалар да, мына, кыз тарбия кылып атасыңар, келе бер, 9 ай курсагыма баткан үйүмө батпай каласыңбы? Андай болбош керек. Кызым, барган жерде көгөргүн, өскүн, өнгүн, ошолордун кызматын ал. Мен дайым нике кыйганда айтам: сен 17 жыл, 18 жыл временный прописка дедің, эми сенин дайым өлгөнгө чейин пропискаң эркекте. Мурда сенин бейишиң ата энең болсо, кыздар, билип койгула, сенин бейишиң күйөөң болот. Ата энең милдетин аткарып бүттү. Ал Алланын аты менен, пайгамбардын сүннөтү менен башка бир жигитке берди. Нике деген нафака. Жигит, сен алдыңбы никеге, нафакасын берем, Россияга жөнөтүп иштетем эмес, мындан кийин мен багам дедиң сен.